Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Кара Суудан сиздерге салам айтабыз. Кара Суу районуна караштуу Курбан Кара айылында турабыз. Курбан Карадан, Абжалилдан мына жакшы ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат беребиз, жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар. Кандай ат чыгат, мына чогуу күбө болобуз. Жоон жолкусунан келген ат сатууга коюлуптур. Абжалил, ассалому алейкум! Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы, Абжалил? Көрүнбөй кеттиң го бу. Жалгыз ака, атка улу жакпай калат, улу жакса, ат жакпай калат. Ошентип жүрөбүз дегин. Эми бул сурат экен. Аттын эми маалыматын өзүң берчи, бул жашынан баштап. Жашы, ака, мынабу 3төн 4кө өткөн, жаңасы. Жаңасы. 4 жаш. 4 жаш. Ооба. Анан эмеси, теги Жалал Абадтан алып келдим, Базар Коргондон. Түбү, аттын түбү Базар Коргондун аты, Жалал Абадтын. Өзүбүздүн жакшы саяпкер акеларым бар, ошолор. Кыргыз жылкысы. Ооба. Породасы. Аттын улагы кандай болду? Улак, ака, топко өтө барат. Топко барат деп келди. Ооба, эмеси жакшы, алган адам өзү тарбиялап алат да, жаш да бул. Дагы тарбияны бериш керек. Ооба, тарбияны бериш керек. Демек, кирип чыгып, баягындай тарбия кичине үйрөтүлүптүр да, кирип чыгып. Бою канча чыгат эми? Бою 1.65тин тегереги да, 1.60тан өйдө, 1.65 экен. 60тан өйдө чыгат. Наракка бурсаң, мындай созуларын, аркаларын. Алдын аты, ака. Мына атты көрүп турасыздар, шатпаяктарды көрүңүздөр. Базар Коргондон алып келиниптир. Жеңилдиги кандай? Төрт казыгы таза, төрт туягы. Ооба, ден соолугу, төрт казыгы баардыгы таптаза. Ишик эмелери жок, аркада така жок жетишип Жок. койгон. Аркасында така жок, өз такасы жок эле, ака, алдын өзүм такаладым. А, такасы жок келди беле? Ооба, аркасыны кереги жок деп такалабай эле койдум эми, азыр улак булак жок го. Алдыга эле так уруп койдум дегин. Ооба, алдыга эле такалап. Аттын эми эмне өнөрлөрүн көрсөтөбүз, Абжалил? Аттын эми жүрөгүн, соккусун көрсөтөбүз, ака. Көрсөтөбүзбү? Мына ысыкта чабып, кыйнабай эле койбойлу, а бекер эле. Алган адам текшерип ала берет. Ооба, алган адам текшерип алат. А, кичине мындай ордунан зардаларына, тогуруна, жылоолорун көрсөтөм да. Мына атты көрүп турасыздар, туугандар. Э, жана жылоосунда сөз жок экен, а? Кудай кааласа, жүрөгү өтө ток, ака. Тоо жүрөкпү? Мына атты көрүп турасыздар. Бул убал кайтпайт окшойт, а? Кайтпайт окшойт мунун, а? Дубалга салып жүрдүңбү? Ак анча мынча атты пешенесинен сосаңыз, отургузат, белинен сосаңыз, белин бүздүрөт. Тоо жүрөк ат деген жаныбар. Мына атты көрүп турасыздар, туугандар. Болду, болду, болду. Текшерип көрүп алдыңбы өзүң? Ооба, ака, көңүлгө толду, анан алдым, ака. А, ат жакты. Ооба, анан жашта кичине минус жактарын тарбиялап өтсө болот да. Кичине ояк буягын дегин. Ооба. Атты көрүп турасыздар, туугандар. Калган маалыматты Абжалдын өзүнөн аласыздар. Мына эмнеге салсаң бара берет экен жаныбар. Баш тик көтөрүп, мына барып турганын көрүп турасыздар. Ал урдуруп эме кылбай эле кой, эми бул чыгып кетем дейт го. Мына чыгамын дейт го бул. Ооба. Мына атты көрүп турасыздар, туугандар. Чыгып кетпейм крышага. Кличка койдуң, койбодуңбу? Кличка Көк Жал деп койдум, ака. Көк Жал. Ооба. Эми Көк Жалга баасыны канча дейсиң? Баасын укайлычы, Абжал. Баасыны өзүм дагы жакшы пулга алдым, ака. Жакшы бага келди. Жакшы нерсени эч ким арзан бербейт. Баасы 300 000 кам бар, ака. 300 000 сом кеми бар, сүйлөшүүлөр болот буюрса. Ооба. Номерлериңи айтып өтсөң эми. 0702. 696 702 менен. Айта бер номериңи. 996 702 менен. Ой! Жаныбарым. Номериң толук айтып койсоң. 702 81 81 11 11 55. 55 номери менен байланышсаңыздар болот, туугандар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктадык, туугандар. Атты биз айткан дарекке келип, көрүп, текшерип алыңыздар. Саламатта калыңыздар.